Саламатсыңарбы окуучулар? 13 май 9 класстын кыргыз тил сабагы. Бүгүнкү өтүлүүчү тема чакчыл түрмөк. Сабактын максаты чакчыл түрмөк кандай боло турганын, сүйлөм ичинде кандай синтаксис кызмат аткарганын биле аласыңар. Чакчыл түрмөк деп чакчыл мүчөлөр ып, ый, ганы, ганча, гыча, майынча менен аяктаган сөз тизмектери чакчыл түрмөк деп аталат. Чакчыл түрмөктөр бир нече сөздөрдүн байланыштуу тизмегинен турат да, алар биригип келип бир гана суроого жооп берет жана бир гана сүйлөм мүчөсүнүн бышыктооштун милдетин аткарат. Муну биз чакчыл түрмөктөрдү өтүп келгенде дайыма айтып келебиз. Мисалы, алар кантип, эмне үчүн, канчага чейин, качантан бери, качан деген суроолорго жооп берет. Мисалы, чоң араба кечтерди туурап, жайбаракат бастым. Кантип бастым? Чоң араба кечтерди туурап. Чакчыл түрмөк бышыктооштун милдетин аткарды. Бастым деген негизги кыймыл-аракеттин маанисин толуктады. Эмесе талданганын көрөлү. Чоң араба кечтерди туурап бышыктооштун милдетин аткарды. Бастым деген баяндооштун негизги кыймыл-аракеттин маанисин толуктады. Чакчыл түрмөктөргө коюлуучу тыныш белгилер. Биринчи, сүйлөмдүн башына келсе, өзүнөн кийин үтүр коюлат. Экинчи, сүйлөмдүн ортосуна келсе, эки жагынан үтүр менен ажыратылат. Ал эми сүйлөмдүн аягына келсе, үтүр өзүнөн мурун коюлат. Ооз эки кепти интонациялык жактан бөлүнүп айтылып, ал эми жазууда үтүр менен ажыратылат. Балдар, эми үйгө тапшырма алабыз. 39 беттеги 94 көнүгүүнү берилишиндегидей кылып дептерибизге аткарабыз.